Арбагыла, замандаштар! Мына азыр өзүңөр көргөндөй, комуз менен домбураны айкалыштырып, бир сахнада ойноп аткан чеберлерди көрүп, ой, жүрөк бир толкундады деп кой. Астына комментарийлерге эмнелерди жазды болду экен деп окуй калсам, ал комментарийлер дагы бир жолу жүрөктү толкутат да, чиркин. Негизи Орто Азиянын эли абдан боорукер, адамгерчиликтүү, жүрөктөрү ачык эл да. Кадимкидей сыймыктанып кетесиң да, чиркин. Жакшы ыр чыкса, улутка бөлүнбөй эле, кыргыз болобу, казак болобу, өзбек болобу, баары жакшы көрүп, угушуп, биздин спортчулар чемпионаттардан ийгиликтерди жаратышса, өзүлөрүнүн спортчулары утуп алгандай эле сыймыктанып колдошот да. Же алардыкы утса, биздикилер сүйүнгөн комментарийлерди жазып, желектерди коюшуп, ушунчалык күч кубат берип турушат да. Айтайын дегеним, карапайым элибиздин биримдиги күч эле. Ушундай ынтымакты бийликтегилер да мамлекеттик деңгээлде кучакташып, бири бирин сүрөп, колдоп турушса, кандай сонун болор эле, э? Илгерки көрөгөч бабаларыбыз «Алыскы туугандан жакынкы кошуна артык» деп бекеринен айткан эмес турбайбы.